Gülşan Muratova Баткен облусунун Кадамжай районунан келип, бүгүнкү мугалимдер үчүн жашыл күндөмдөр жана климаттын өзгөрүшүн туруктуулугу калыптандыруу боюнча окутуу чарасына катышууда. Табигый илимдердин мугалимдери, биология, химия жана география предметинин мугалимдери катышып жаткан 3 күндүк окууда агартуучулардын күтүүлөрү чоң. Айтымдарында климаттын өзгөрүшү бизге кооптуу таасирин тийгизүүдө жана анын кесепеттери тууралуу маалыматтарды коомчулукка таратуу туура. Биздин күтүүлөрүбүз ушул тренинг семинардан климаттын өзгөрүүсүндө жашыл көндүмдөр боюнча биз дагы бир жакшы маалыматтарды алабыз деп турабыз. Биз барганда биз окуткан окуучуларга ушул жашыл көндүмдөр боюнча дагы жакшы түшүнүктөрдү беребиз деген ойдо, максатта турабыз. Себеп дегенде бул азыр ааламдашуу мезгилинде климат өтө бат өзгөрүп атат. Бир жерде муз эрүүсү, ошол климаттын бузулуусу, демек экологиянын бузулуусу бул адам заттын жашоосунда бир коркунуч алып келет да. Ошондуктан бул жашыл көндүмдөрдү биз азыртан билип үйрөнүп, балдарга үйрөтүшүбүз керек. Себеби дегенде биздин келечек муундун балдары кандай жашоодо жашап калат. Ошондуктан биз аларга эмнелерди үйрөтүшүбүз керек. Бун үчүн биз чоң кишилер азыртан ойлонушубуз керек да. Себеби балдарга биз айтып түшүндүргөндө гана балдар ушуну бардык көндүмдөрдү өздөрүнө алып калыптанат бул билимдеричи. Климаттын өзгөрүшүнө байланышкан көйгөйдү чечүү үчүн агартуучулардын иш аракеттери зарыл дешет уюштуруучулар. Мектептеги табигый предметтерге жашыл климатты кантип кошуа болору тургандыгын карашты. Андан сырткары мунун канчалык деңгээлде ПИЗАга, функционал сабаттуулукка биз 2025 жылы эл аралык ПИЗА изилдөөсүнө катышабыз. Ошол ПИЗАга даярданууга канчалык таасири бар? Анан акыркы кезде абдан актуалдуу болуп аткан STEM предметтер деген бул табигый предметтер. Ушуну күчөтүп окутуу боюнча дагы кандай багытта иштер болот, эмне кылышыбыз керек деген маселелерди талкуулашат. Ушул 4 күндүн ичинде андан сырткары Норвегиядан чыгып онлайн чыгышып, Норвегияда бул багытта иш канчалык жүрүп атат, эмне иштер жасалып атат деген маселелер менен таанышат, андан ары улантышат. Анан мындан сырткары дагы бул негизи эле жашыл көндүмдөр маселеси, бул адамдардын ортосундагы мамилеге дагы түздөн түз тиешеси бар. Бул жанагы жумшак көндүмдөр деген маселе, адамдар бүгүнкү күндө коомдон өзүнүн ордун канчалык тапты деген маселе дагы ушул жашыл көндүмдөргө тиешелүү. Ошондуктан бул тренинг, тренерлер үчүн тренинг биз үчүн абдан маанилүү. Климаттын өзгөрүшү келечек муундарга эң чоң коркунуч туудурат дешет адистер. Ага каршы күрөшүү боюнча бардык иш аракеттер эл аралык жана улуттун деңгээлинде, үй бүлөлүк жана жеке адамдын деңгээлинде абдан чоң мааниге ээ. Устойчивость изменения климата молодежи оно очень важное. Жашыл көндүмдөрдү жана климаттын өзгөрүшүнө туруктуулукту калыптандыруу боюнча окутуу жаштар үчүн өтө маанилүү, айрыкча өсүп келе жаткан муун үчүн десек болот. Эгерде биз жаштарды кошуп климаттын өзгөрүшүнө таасир этпесек, анда биз келечекти элестете албайбыз. Бул сыяктуу аракеттерди бала бакчадан баштасак болот. Алар экологияга кантип мамиле кылуу керектигин, аны сактоону үйрөнүшсө. Кадрах молодых это подрастающих детях. Келечек муундар үчүн дүйнөнү сактап калуу максатында жаратылыш менен жакшы мамиледе болууга жана климаттын өзгөрүшүнө байланышкан көйгөйдү чечүүгө, жаңы билимдерге ээ болуп, аны жер-жерлерде таркатууну катышуучулар колго алышты. Сегодня вопросы интеграции зеленых навыков в систему образования являются крайне важными. Бүгүнкү күндө билим берүү системасына жашыл көндүмдөрдү киргизүү өтө маанилүү, себеби азыр баары өзгөрүүгө туш болууда. Климаттын өзгөрүшүн биз өзүбүз деле сезсек болот. Келечек муунга болсо өзгөчө таанып билүү, жаңы ыкмаларды өздөштүрүү керек болууда. Бүгүн ушул маселе тууралуу сөз болот. Иш-чара республикалык педагогикалык кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу институту жана жашыл климат долбоору менен бергеликте жүзөгө ашырылууда. Проектом «Жашыл климат», который финансируется Европейским Союзом и реализуется Норвежским обществом охраны окружающей среды, экологическим движением «Биом». Учурда климаттын өзгөрүшүнө байланышкан көйгөйлөр чечүү абдан маанилүү. Катышуучулар бул жаатта адистерди окутууларына өтүштү. Иш-чаранын алкагында билим берүү системасынын жашыл көндүмдөрүн интеграциялоо, жаңы ыкмалар, практикалар, Европа биримдигинин, анын ичинде Норвегиянын эл аралык долбоорунун тажрыйбасы менен таанышты.